Assalamu alaikum ardaklı bizim kanalın görüşleri. Kumanda okunumuzlar menen fermerler. Bugün biz sizlerge şu korodogu bardı koylar satılatken usulardı kösötü bereviz. Şurada biz Karavaltağa jakınkı Novonikolaev kaylındavuz. Bu Jayil rayonu Çüy oblusu. Karavalta şaharına jakınkı Novonikolaevka degen ayıl. Şerde Bereke degen dükön bar. Oşonun janındagı bir korodogu. Esine çalıp taktar egin surap. Kelip körsöngüzdör bolot. Мына шартка байланыштуу ушул фермер агабыз ушу коюнун баарын сатайын деп атыптыр. Дүн. Мына ушундай дүн кой алам дегендер болсо, ушуларды карап туруңуздар. Эми мен ээсинен бул койлор тууралуу бүт маалыматты сурадым. Бул жерде чоң кичини аралашы 32 баш кой бар, ургаачы. Мына майда козлордон сырткары, мына 1 жашка чукулдап калган козлордон баштап 32 баш туугандар. Эң картаңы 5ти тууган бир кой бар экен. Муну күрөн кой экен, туугандар сөзүн ачыгы боз экен. Анан 16 башы экинчи туут экен. 4 тиштен 6 тишке өтүп аткан. 4 тиш болуптур. 16 башы. Анан 5 башы биринчи тууттар, а? Эми тууйт. Козлор, мына ондайлар, а, 5 баш. Булар тууйу, туубайы билбейт экен муну. 16 баш. 5 баш, 21 баш молодняк сөзүн ачыгы. Анан бир башы 5ти тууган болсо 22 баш. 10 башы бир 3ти 4ти тууган койлор экен да. 10 башы 3ти 4ти мал, мол көк кой. Октябрда тууган, азыр кайра тууйун деп калды. Октябрда тууган. Октябрда тууган эгиз козу тууган, эгиз козусу жүрөт, бирөө эркек, бирөө ургаачы козулары. Сизи, а? Сизи козулар. Азыр кайра тууйун деп калды, немеде тууйт. Мына коз бирөөсү мына. Бирөөсү деги дарахмасы. Биринчи козлар ушул. Ушул экинчисин кайра. Сиздики бая экинчи туут дегенде сиз бир жылда бир төрөлө аласызбы же айланып жүрө беребиз? Булар мол ошо тоого кетерде качып калган экен, тоого барып тууду да. Анан тоодон келгенден кийин мол кочкор буякта болчу. Ушул кочкордон качып калды. Негизи мына кочкордон азыр 3 эле козу түштү. Себеби 5 кой менен бул жайында калган бул жерде. Эми айтайын дегеним, экинчи туут дегенде кээ бир козулар бизге чыкканда эле тууйт да биринчисин. Кээ бирлер экиге чыкканда анан качырып туудурат да, сөздүн ачыгы. Мына жерден 5 козудан бирөө эле даана бооз, анан калган төртөө боозбу, кысырбы билбейм. Алар күздө качып калдыбы, качпай калдыбы. Жана проверкага бир бала кочкор кошуп коем да, койлор кысыр калып калбасын. Анан күйлөгөнүн чоң кочкорго алып чыгып кое берип коем да. Болду уже тети койда күйлөп калыптыр уже бир кой, а? Бир кой. Сиздики мындай круглый год кочко жүрө берет экен да? Жок, тоого кеткенде кочкор калат. Калабы, а? А так күздө, кышта, жазда жүрө берет. Кышта кошуп коем, анан жазда апрелдерде алып коем, болду ошо боюнча октябрда кошулат. Койлоруңуздун көпчүлүгү жаш койлор, а? Жаш, основном бирди, муну экинчисин тууп атат уже. Бирди, 4 тиш койлор. Мындай айдайсызбы жогору жака бир? А, мына качты, качты бир кой. 32 баш туугандар, азыр мен айландырып көрсөтөм, ушуларды сатам деп атат экен. Дүн баада баасын 45 миңден коюп атат. Мындай айтканда $500. Эми дагы соодалашып көрөсүздөр. Мына кулак узу, мына ургаачы козу кетип атат. Может, ушуну кымбатыраак өзүн жалгыз сатып аласыздар. Аркы жагында да турат. Өзүнүн койлору экен, эми ушул чарбачылык кылып ушул жерде калтырып баккан койлор экен. Арадан жакшы жакшылар туулат дейт, сөздүн ачыгы мына кулак узунга окшоп. Кишилер келип бирден экиден сатып алып жылда эле эме кылат экен. Эми ушул койлор азыр 12 башы тууптур. Төртөөсү эгиз тууган. Жалпы 16 баш кой бар экен ушул жерде. Бирөөсү бүгүн түндө тууптур, экөө тең ургаачы. Мына эгиз, мына. Муну кой караңыздар. Козулары бир жакшы эле козулар мына. 16 баш козу бар 12 койдон. Бир кой эми качып атат. Эми качып атат, а? 32 баш болсо дагы бир 15тей кой качат экен, тууйт экен, а? 15 тиштен ашыгыраак. 15тен ашыгыраак кой тууйт. Бир 15тей, э? Ошондо баягы бешөөңүздүн бирөөсү козлор, 5 козунун бирөөсү тууйт дедиңиз. Бирөөсү ал 22 койду. Төртөөнү алып салганда 32ден 28 баш. 28 баштан бирөөсү эми качып атат, а? 27 баш. Как раз 15 кой тууйт экен, кайтып, а? 12 баш тууган болсо.
Dağı tetti kaçıp atkan koy güzde turgan bolçu qayra kaçıp atadı. Мындай сиз муну айдап тура берим жылатылына өтүп кетсе кайтып бери. Койлор эми мындай да 16 баш козу 500 доллардан койду баасына. Эми дагы соодаласаңыздар эми расчёт кылыңыздар түшүрүп. Анан муну козлор эртең жазга барганда ошол мисалы үчүн 500 доллардан деп атса сиздер уже соодасы бар деп атат. Канчанын аласыздар? Ошо түшүнүп калдыңыздар. Муну козлор эртең жазга чыгып же күзгө жакындаганда ушу коюлган баанын сиздер ала турган мисалы 45 миңден түшүп берем деп атса ошонун жок дегенде жарымын айтпай эле коем 5тен 2син баасы болуп берет балдары. Анан кой силерге калат кайра. Анан мына жалгыз кочкор бар экен чоң кочкор. Ал кочкордо сүйлөшүп көрөсүздөр, оптимал ушу баанын ичинде алып каласыздарбы же кочкорду өзүнчө сатып аласыздарбы? Эми дүң болуп аткандан кийин өзүңүздөр жекече сүйлөшөсүздөр. Анан мына 16 баш козунун ичинен ургач көрөй экен. Азыр билесиздер биздин Кыргызстанда эркекке караганда ургач кымбатыраак болуп атат. Баары ургач алгысы келет. Кени ургач сат чоңой болуп атат. Негизи эле бул эне кой матка биздин Кыргызстанда азыр көп койго кызыгып баар ургач алгысы келип калган мезгил да. Илгеркидей эркек туусун бычып салып туруп күздө этке тапшырабыз деген тема азыраак азыр. Сөздүн ачыгы азыр баары эле мындай матка кой жыйгысы келип атат. Ошо койду көбөйтүп башын көбөйтүш үчүн ошондуктан ургачсы көрөө экен. 16 баштын 9-осу ургачы, 7-оосу эркек экен туугандар. Буйруса дагы 15 койдон төлкүтөсүздөр. Ушуларды алам десеңиздер 45 000 сомдон бааларын коюп атат. Ушу койлордун жалпы бою узуну бар, кыскасы бар, кулагы узуну бар, кулагы кыскасы бар. Эми мынагу бир кооз жерге коюп атайын сатуу максатта көркөмдөп деле бакпайт экен. Койлор ушу жерде турат. Мына турган жерин көрдүңүздөр. Мына жүнүнөн деле билип турасыздар. Мына бул жакта күн суук, пуктары чыгып эртең жазда эми жүнү түшүп бир өскөндө башкача болот. Мындай кызарып ногу турушуга караганда бир аз көркөмдүүрөөк көрүнөт баары бир туугандар. Ушул койлор кызыксаңыздар ээсине чалып байланышыңыздар. Дареги Чүй облусу Жайыл району Новониколаевка айылы Кара Балтанын күнчыгыш жагындагы биринчи айыл. Эркек а? Мына кочкордун биринчи балдары экен ушул короодогу мына. Бир баласы ушул экен. Бир баласы мына бала? Жок, жок. Ургачы 3 ошондой болдулар. Мына эркек чоң. Так калгандар ургач экен. Мына ушундай туугандар 32 баш кой, бир кочкор сатыкка коюлду. Байланышып көрөсүздөр, короого келип көрөсүздөр, сатылып атат. Мына төл жүрүп аткан койду келип, короого койлорду келип аласыздар. Буйрусу мына. Мынлар эгиз тууду. Түндө тууптур мына ургачы. Экөөсү тең гана красавицалар экен. Баасын 500 доллардан койдук э 45 миңден. Соодалашып көрөсүздөр өзүңүз. Дарегин айттык, экран астында номерлерге чалып байланышасыздар, көрөсүздөр. Буйруса алыңыздар туугандар. Сизги коздон 3 бар экен э. Баасынан мына сизден кызыл түшөбү? Кызыл баасынан мына тетиги энеси көк болгон үчүн эки көк козу түштү. Ал мен сарала козу дагы энеси сарала. Калган бүт эле кызыл кара койлордон бирөөнүн коюсу гана кара түштү. Калган бүт кызыл. 4 кара коюңуз бар экен. Төртөө тең тууган бу же? Жок, бирөө эле тууган. Экөө тууган. Бирөөнүн коюсу кара, бирөөнүн коюсу кызыл. Эгиз экен, а? Жок, мул турган койдун экинчи козусу. Тетиги ошол тетиги кочкордон качкан ошонун кызы. Болду. Булар жайында жай берди калып калган да. Ошондо эки кара тууйт экен дагы, э? Эки кара тууйт, э. Болду. Койлор жөнүндө маалымат алдыңыздар. Жаккан болсо сүйлөшүңүздөр, байланышып көрүңүздөр. Буйруса дагы 15 кой тууйт экен.